Резиденцияда жок үйлөр бар экен, а? Байлардын баары мужик-городок биякта экен да. О, килем саткычтардын үйүндө. Все, болду, алгыла. Килем сатабы, козу карын сатабы, гүл сатабы, мыйзам баарыбызга бирдей. Макул. Мына мондан баштап, мынакей, полностью мына козерог полный алгыла. Урматтуу коллегалар, мыйзам баарыбызга бирдей болуш керек. Байга башка мыйзам иштейт, кедейге башка мыйзам иштейт деген болбош керек. Так, могу козерогду алгыла, макулбу? Мыйзам баарыбызга бирдей болуш керек. Дастан, магазиниңди буздуңбу? Эч кандай проблема болбойт. Жайлы Атамбаевпы? Бузат. А эмне, ал ашыкчабы? Элдин ашыкча жери барбы анын? Мына өчүрүп коюптур уже, көрдүңүз снос дегенди. Так, архитектор, канча метр кириш керек болчу? 6 метрби? Жазганбыз да, снос деп жазып кеткенбиз да. Ооба, өлчөп жазып кеткенбиз. Мына жерди ачып коеюн депчи. Все, бүгүн алгыла. Так, Толкун Автарович. Чогойттук го. Балдарды эметкиле, бүгүн сиз келиңиз, кадастр келсин, участковый чакырып койгула, бузуп алгыла бүгүн. Жок, кара, эчтеме иш жок. Да, бузгула. Алгыла, бузуп алгыла. Все. Ошондо тазалыкка эртең төрт машина беребиз. Ооба, эки масловодовоз, бир портер и бир шахман беребиз. Же шахман жетиштүү булардын? Шахманларга водоканал менен УГДга. А, буларга үч машина берели анда. Эки масловодовоз и портер берели, а? Портер керек буларга. Так, могу машиналар коет, а? Так, бул жерин каягын карайбыз эме? Жылдызбек, айтпайсызбы? Сол жагы бизнес хаустун баягы башталат мына жерден. Бизнес хаустун баягы айт сүт куюп атабыз го. Ошол жак башталат, жабаткандарын коюп коюшту. Бул жак складтар. Ана бул жерден үйлөр башталат. Эми бул жакта почти тазаланып эле калган. Бизнес хаустун кылып эми. Бирок эмете турган эле. 260 дарак бар экен кечээки аэропорт жолундачы. 110 түп бар экен. Эми тыттарың кереги жок да. Мусорду алар бардык. Анан лоток жок эле кылсак болот экен. Лоток жок экен, мен көрдүм. Ооба, эле арык кылып туруп. Алар чоңураак чана тирек отургузуш керек, чоңураак. 4 метрден боюнча, ооба. Ондугудан мындай бар экен. Ооба. Кече келди бизге. Бар бекен? 800 алып келдик. Все, болду, ошону тигебиз. Ошолорду тигебиз. Олар алыш керек экен, а? Я, Булар уже алынат. Сизде дегенде бул даярданып атат да. эмнесин даярданат? Бул көчөнү чоңойтот. Жок, муну албайбы олар? Алат, алабыз. Ай, алдым. Так. Могу ограждение алгыла. Ана сиздерде Кызыл Кыштакта мага общий эмесин, элдин санын, жердин аянтын, анан бизде эменин канча жери бар, ФПСтин. Ошо мага маалымат тактап берсеңиз, жанагы кара суу мезгилинде көп жерлер арендага берилип кеткен деген маалыматтар бар да мендечи. Ошол жерлер канча гектар жер берилип кеткен, ошону кайтарып айтат деген да маалыматтар бар. Ошону бүт баарын тактап берсеңиз мага, мен ГКМга кайрылайын, кайтарып өзүбүз баланска алайлык. Жарайт. Ошондой ситуациялар барбы? Бар. Ошол бериңиз, ошо баардыгы бери. Канча гектар жерди ал бербей атат. Так, могуну ограждение алгыла. Так, могуну алгыла. Могу вагондорду алып ичине койсун. Могу мусорлордун баарын тазаласын. Так, мореки козерогун алсын. Макулбу? Мына кара, мына мусорлордун баарын тетияка ичине киргизип койсун. Могу сорокатонник контейнерди алгыла. Мореки ограждение алгыла. Так, Толкун Абсыдарович. Көрүп атасызбы? Балдарга бериңиз тапшырманы, мынакей. Бүгүн мусор машина келет. Я. Бүгүн мусорный машина келет. Мына могулардын баарын ограждениени алгыла. Бүгүн алып, мага видео отчет таштайсыңар, макулбу? Могу машиналерин ичкери койбой үйүнө. Болмосо могу эмне болгон эме, кара? Тротуарга тоок гана куруп алыптыр, же отун ганабы? Я. Муну эме караган жоксузбу, Жылдызбек? Кара. Алгыла мына срочно. Толкун Астарович, алгыла моуну. Астын тротуарда. Кара, тротуар жок. Тротуарга тоок гана куруп алыптыр. Оларды алсын. Так, архитектор, могу мыйзамдуубу? Иә. Жок, үстүн айтам. Мыйзамдуубу? Мыйзам алгыла бүгүн. Кара, көчөгө чыгып алыптыр. Иә. Консоль болгондон мен макул элем. Мына. Консоль 1,5 метрге чейин уруксат бар, а? Уруксат да, баягы уже. Все, алгыла могу, карап. Так, бүгүн эметип келип алып салгыла. Буларды да ограждение алгыла. Могу мына консоль без стойки можно, туурабы? Мына бул алгыла мону тоже. Так, мына тротуарларды ачкыла. Мусор машина келеби бүгүн? Келет, ана. Ай. Могу козырёкту, могулардын баарын алгыла, макулбу? Жарайт. Ай. Так, каягына бастык дагы? Кайтабызбы? Кайтабыз. Иә. Центрибиз нары жагында да, Жылдызбек, а? Иә. Жолдун аркы бетинде. Ылдый жакта. Ооба. Ич көчөлөрүбүз асфальт болуп калган. Мындай. Ооба, силерде эме жакшы экен, наоборот. Шаарга караганда жакшы экен. Ооба. Былтыр дагы көчөлөр, быйыл дагы калган бүтүрүп атышат көчөлөрдүн баарын. Ай. Сизге шаарга караганда Булар да жакшы да, сразу уюмчул. Түз басабызбы же кайтабызбы? Иә. Түз басайлы. Могуларды алгыла, могу ограждение алынсын, э? Жарайт. Мына слифтерин алып койгула. Могу козырёгун алгыла. Тротуарга чыгыш болгон да, көрдүңүзбү? Так, могу ограждениени алгыла, могу козырёкторду алгыла. Могуну бат баттан бүтүрсүн. Могу бат баттан бүтүрүп алсын. Жатып албайчы. Жолду ачсын, тротуарды. Ай. Так. Могу огражденияларды алсын. Макулбу? Мынау эме арчаларын ичкериге алып кирсин, тротуар болот. Могуларын дагы ачкыла. Дарактарды кыркайлы. Азыр көрөлү. Мону көрдүңөрбү мына? Мына. Мына тротуар бир жагынан тротуар кылабыз да ошондо. Туурабы? Мына. Мына үйдүн сторунан. Монда кетеби тротуар? Я, архитектор. Ошо бир жагын алгыла да, бир жагы калсын. Макулбу? Тетиги решеткалардын козырёкторун алгыла анда. Могуларды алгыла полностью. Могулардын үйүнүн ичине төксүн. Мап. Үйүнүн ичине төксүн мына черноземди. Көрдүңүзбү, мыналар бүтүп алгыла. Так, могу алгыла мынакей. Вообще көчөгө чыгып алыптыр булчу. Кимдин үйү бул? Я, кандай билбейм. Я, Байлардын үйү да. Жок, сиз билесиз да, сиздин жашоочуңуз да. О, килем саткычтардын үйү да. А, все, болду, алгыла. Килем сатабы, козу карын сатабы, гүл сатабы, мыйзам баарыбызга бирдей. Макул. Түшүндүңүзбү? Так, Толкун Абстарович, лично на контроль возьмите. Рукап, Адилет, на контроль напиши. Так, алгыла, бүгүн алгыла. Кандай? Аба жакшысызбы? Так, мына көрдүңөрбү? Мына мондан баштап мынакей полностью мына козырёк полный алгыла. Так, бүгүн понедельник базарбы? Базар понедельник. Вторник күнгө чейин эчтеке калбасын. Мына архитектор, муниципальный жерби? Мыйзамсызбы? Все, болду. Ооба. Мына камерага айтып коюңуз. Мына машинада бир 100 000 доллар турса керек, а? Я. Ушуну машина сокот эми, э? Так. Түшүндүңүз, а? Түшүндүм, жарайт. Все. Мына кара, канчага чейин? Я, канча чыккан? 3 метрби? Все, болду, тияка чейин до конца, буштан баштап до конца козыректердин баарын чечкиле, алгыла. Мону эме, Толкун Абсарович, предписание бергиле, предписание бергиле. Азыр 3 күн убакыт берели. Ооба. Так, мону, так, 30, көрдүңүз, а, Толкун Абсарович? Мына могу темирлерди, бадияларды алгыла. Так, могу козыректи алгыла, могуларын алгыла, тротуарды ачсын. Могу елкаларды ичине, үйүнүн ичине алып кирбексиң, макулбу? Могу портердин бортун алгыла. Так, мына контейнерди алгыла, Жылдызбек. Могуну да алгыла, өзүнө алдырткыла, өздөрүнө, макулбу? Так, могундагы козыректи алгыла, демонтаж кылып, түшүндүңөрбү? Так, канча экен бул? Архитектор, кадамдаңыз канча? 3,5, 2,5, алгыла мунун баардыгын. 3 экен. Так, мыналарды бүт алгыла, тротуар ачылсын, макулбу? Я. Эй, мына могуларды алгыла. Мына көрдүңбү, канча чыгып тур, архитектор? 2 метр алгыла. Так, могу козыректи алгыла. Могу эмне болгон здание, Жылдызбек? Бул баягы бизнес хаус салып аткан балдар, Анвар деген. Ошолор. Все. Бул маселе жок. Бул эч кандай маселе жок. Жылдыз Жаңыбаевич. Могуларды алгыла, Жаңыбаевич. Көрдүңөрбү мына? Жаанбаевичсизби же Жаңыбаевичсизби? Жаанбаевич. Жаанбаевич. Ооба. Жаанбаевич. Жаан күнү төрөлгөн экен да абабыз, а? Калайдын да. Ооба. Так. Могу да чыгып тур, могу жагы. Карайсыңар. Так, могуну, козыректи алгыла. Так, могу эмени алгыла. Заборду кара, тротуар да могу жер. Как раз тротуар ушул жагынан кетсин, макулбу? Эме, архитектор. Те жактан мондай кетсин тротуар. Архитектор аякта жүрөт. Уктап атасызбы? Мону көрдүңүзбү? Мына козыректи алсын, могуларды алсын, бу жагынан кетсин эме. Тооккана кылып алыптыр ичин, көрдүңбү? Я. Могуну до конца басып коеюн, биягына сал, а? Так, могу алынсын, могу кашалар алынсын. Так, Толкун Абсарович, түшүндүңүзбү? Жылдызбек Жаанбаевич, түшүндүңүзбү? Могуларды алгыла, кашалардын баардыгын. Могу кашаларды алгыла. Могу козыректер алынсын. Тети козыректер алынсын. Анан мусорларын айтыш керек да, могуларынчы үйүнүн ичине төк депчи. Ол айтпайсыңар, үйүнүн ичине кылып төксүн да, зачем? Биз эл кантип өтөт анан? Буягында мытый песок, буягында щебенка, үйүнүн ичине алып кирип төксүн. Тетигилерди аласыз. Ограждение до конца алынсын, макулбу? Урматтуу коллегалар, мыйзам баардыгыбызга бирдей болуш керек. Байга башка мыйзам иштейт, кедейге башка мыйзам иштейт деген болбош керек. Так, могу козыректи алгыла, макулбу? Мыйзам баардыгыбызга бирдей болуш керек. Так, могу слифтерди дагы алып, дубал менен түшүрүп бияка эметсин, түшүндүңүзбү? Так, мондай кылыш керек булардычы мына. Мондай стена менен алып келип туруп, так, могу чукуп, лотокко салып коюш керек да. Өзү по идее курулушта ушундай болот. Тет дубал менен түшөт, мояка эметет дагы лотокко салып коет. Караң, могу жанагы. Айландырып. Ооба, тескери айландырып, жылдырып коесуңар, макулбу? Бул жакта резиденцияда жок үйлөр бар экен, а байлардын баары буржуй городок биякта экен да. Так, могуларды алгыла, макулбу? Могуларды алдырыңыз, түшүндүңүзбү? Алдырыш керек деп. Зачем көчөгө таштайт буларчы? Үйүнүн ичине таштасын. Эл каяктан өтөт, эл каяктан басат? Так, могу ограждение алгыла, могуларды алгыла, могу ограждениелерди, мына козырек, түшүндүңөрбү, балдар? Мынакей, могуларды алдырыңыз. Могу эмне болгон движок? Я жанагы вальцевый станок экен, а? Я ну станок экен. Алсын, бүгүн алгыла. Так, эме, архитектор, мыйзамсызбы? Мыйзамсыз. Мынакей, полностью карап, бул жерде эч бир эме, сот следствиясынын кереги жок. Мына красныйга чыгып эметишкен. Могу контейнер ар жаак жылдыргыла. Могу мусорду алдырыңыз, Жаанбаевич. Могу мусорлорду алдырыңыз, макулбу? Могуларды алдырыңыз. Так, могу кашалардын баарын алгыла, макулбу? Могу ограждениени алгыла. Могу сосна бул жака болбойт да өзү негизичи. Буяка сосна болбойт. Эртең бул те чоң болуп өсүп кетет да. Ушуну түшүндүрүү иштерин жүргүзүп туруп, жакшынакай эл экпейби? Муну те токойго эгиш керек да. Бул сосна бийик болуп өсүп кетет. Эртең буяка дагы эме болот, залакасы тиет. Жок, көчүрсө, ооба, көчүрсүн. Так, могуну көрдүңөр, э? Могу арчалар калсын, могуну жолду ачсын, макулбу? Жолду ачсын, арчалар калсын. Могу ягындагы алгыла, могу полностью алып туруп, те до конца эмеге чейин тазалагыла. Ай. Мына сосналар башка жака көчүрсө, те тигиндеги ичен алгыла козырек, түшүндүңөрбү? Полный могуларды алып тазалагыла. Так, моорекинди алгыла. Так, мына положено в консоль. Архитектура. Ооба. Бул тоскоолу жок. Буяк калсын. Ооба. Аркасы экен да. Ооба, ограждение алга, тротуар ачылсын, эме козырек калсын. Мына эч кандай мыйзамга элге эме бербейт. Тетиги движогун үйүнө алып кирип койсун. Элге береби же? Өзүнө. Элге береби? Өзүнө. Өзүнө, өзүнүн үйүнүн ичине алып кирсин. Бул баягы дизель да. Все, мен түшүндүм. Алып кирсин, үйүнүн ичине алып кирсин. Так, мындай кылыңыз, эме, Толкун Абстарович. Мону качан койгон движогун? Жакында эле бар. Эмесин, арендасын санап, арендасын моюн илип койгула. Канча биздин мына муниципалитет жерин пайдаланды. Макулбу? Канча квадрат жер экен, эметип муниципалитетке төлөсүн бизге. Тура берсин анда. Жок, төлөсүн. Алып кирет, төлөгөндөн кийин алып кирет. Зачем? Бул өзүнө жарык, элге тарылдайбы? Үйүнүн ичине койсун да. Вот алгыла ограждение полностью. Так, могу ограждение алгыла, могу козыректорду алгыла. Могу отунду көрдүңүзбү? Жылызбек Жаанбаевич, алыш керек эле да. Булар баягы Же мени көрсүн деп коюп койдуңузбу? Жок, бул жер баягы кыркпарды бактарынчы. Эй. Ошону алып келип койгон, алдырып. Алдырыңыз, бат баттан алсын. Бат баттан кыймылдашыбыз керек болду да. Убакыт жок болду, балдар. Кайсы ар көчөгө, а? Могуларды айттым, а сизге, а? Телерди айттым, могуларды айттым. Бул жерде канча көчөңүз бар? Жаанбаевич. Мындайынан. Мына ол көчө. Биздин өкмөт тарапынан. Ооба. Ушул көчөнү Улуган 2008 садыкты ушул көчө асфальт болбой калган да. Ооба. Жолдон урдалып тур да, көрдүңүзбү? Ооба. Токто. Былтыр болбой калган себеби, атердин өттүк да, анан кийин мына тротуарлар буга чейин болуп калган экен да. Тротуар үйгө чейин болуш керек да. Ошого токтоп калганбыз. Анан быйылкы жыл нерсени УГД менен бул жак. Бияка маалымат үчүн, достук тазалап атканыбызда ошол көчөлөрдөн кирдик. Кошмолорду алыпчы. Мап мап кирген. Ошондо полностью почти алып коюшту тосмолордучу. Так, могу Тондор бар да. могу почти ар жака жылыш керек экен да. Керек. Бул жак до конца керек, бул жак до конца керек. Ушу бир Лотоктор да алынган бирокчу. Бир көчөнү жасап койсо болгудай экен, а? Ооба. Канча метр жыл, архитектор? Архитектор. Мына. 10 метр экен, а? 10 метр болсо почти. Вот. Так, тротуар, лоток почти 8 метрге жылат экен да. Лоток бул. Мына. Ооба. Архитектор гана. Я. Тротуарды түгүлө кылып туруп, бул жагын озеленение кылып койсок, лотокко бетин тең ошондо. Жок, жолду чоңойтуш керек да. Жол болсо, жол. Жолду чоңойтуш керек да, көрдүңүзбү, мына. Жолду буяка чейин жылдырып, мына. Жолду жылдырып, лоток, тротуар, анан зеленый зона кылып коюш керек. Бул, кечирип коесуз. Бул баягы Достуктан кийинки экинчи жол болуп эсептелет. Өзбекстанга кире турган. Эме сүрөт ташмай кирип кете турган жол ушул. Эгерде мына Достук жабыла турган болсо, экинчи жол ушул болуп эсептелет. Генпланда өзүсүндө. Ар жакта чоңоет экен да. Ооба, чоңоюш керек. Ооба, наркы көчө чоңоюп атпайбы? Ушунда чоңоюп келиш керек да булчу. Все, болду. Бизде могу жазыңызчы. Түшүндүңүзбү? Кайсы көчө? Мүмкүнбү? А? Мүмкүнбү? Мукуми көчө. Так, значит, могу расширение болуш керек экен жол, а? Все, хорошо. Бул параллель жака чейин кетет экен да? Ооба, ошол тоо граница алып кетти. Алейкум ассалам. Жигиттер, кандайсыңар? Сүрөт ташка кетет. Так, могул үйлөр чыгыптыр, а? Я. Эски линия эле болсо керек булар, эскилер да. Жок, наркычы. Наркы да эски ошол. Булар эми могу азыр эртең эсептесинчи. Чыкканбы? Могуларчы? Булар кайра аркага отступление болуп. Булар кайра аркага кетиптир. Жок, ошону айтам да, анда кандай болот? Эсептейбиз булар. Аралыгын эсептейбиз жолдукунда. Өзү а Бул сел атып атат. Мына, көрдүңүзбү, мыягы бирдей экен мына. Ушул жактан жылдырбайлыбы? Я. Ооба, могу жеңилирээк болот, чем наркы селяф атмадоо экен да. Мону эле жылдыралы, бир жагына кеңейтели. Макулбу, ким жаз? Ай. Нар жагына тийбей эле койгула. Аяк зеленый зона болсун, э. Бул жакты ошо асфальт болот, тротуар жасат деп калып кеттик да биз. Булар буздурсакпы, буздурбасакпы, алсакпы, албасакпы деп ошо көчө ушундай болуп калган да. Ай, кара, могу алдырыңыз. Бул кечээ суу чыгып кеткен экен. Ошону суу чыгып кеткен экен. Ай, алгыла. Тазалатыңыз. Оларды алыңыз, көрдүңүзбү муну? Могу, я. Чыгып кеткенде бузганбыз да. Жок, алсын, алсын, өзүнүн ичине алсын территориясын. Могунда бекиттирип койгон тротуар аркы жылат да. Могу сиздин Өкмөт. өкмөтүңүз, а? Центр экен. Центр экен да. Күндө өтө экенсиз бияктан, туурабы? Күндө тамам. Так, буягына салыбы? Так, могуну ким жасады эле арканы? Буну арканы биз жасаганбыз. А эмне үчүн бүтпөй атасың? Бүтпөй калган эми, акча жок. Бүтүргүлө да. Наркы мечитти ана мына площадка ылай эле асфальт атканбыз ошону. Мечиттин эмеси. Мына, көрдүңүзбү, могуну жылдырыш керек экен до конца, тетияка чейин. Так. Так, могуну алдырыңыз. Алдырабыз. Муну эскертип бердик. Я, Эскертме берген сага. Могуну да алдыргыла. Тротуар курабыз. Могу комду да алдыргыла алдыначы. Мына эмне кылабыз? Ооба, решеткасын алгыла. Алайлы. Ооба, мына стол менен бирдей кетсин. Макулбу? Так, мыяк менен басабызбы? Басабыз. Бул көчөлөрдү биз почти алдырдык. Мына кырктырып баарын. Булар полный эле кирип чыктык, баарын эле эскерттик. Так, эми только көчө. Мусорларын алыш керек экен да. Ооба, тазалаштырып калдык. Так, кандай? Эмелерин бүт алганбыз. Булар тартып, булар мусорларын алдырабыз баарын. Жок, мына эмелер, бетондорун качан алдырасыз? Бетондорду чаптырабыз. Ушуларын алдырыш керек да. Тейде алып, бүн алынып тур, э? Алдырган. Өткөндө Дастандар келгенде алдыңар да, Дастан. Дастандардан наркы бүт алынган. Ооба. Биз өзүбүз да алдык, олар чогуу аны күтүп полный Дастандар менен чогуу. Мына көчө расширение болуш керек экен. Көрдүңүзбү мына? Осмоновго параллель экен, Осмоновго параллель экен да. Ооба, караң мына. Достукка чыгат да. Достук көчөсүнө чыгат. Ай, мону кара. Канча экен, кадамдаңызчы, архитектор? 9 метр экен. Ай. Я. Мына кара. 9 метр экен жолчу. А, Буяк тарып кеткен экен. ооба, буяк тарып кеткен экен. Бир караш керек экен, а, буягын. Ооба. Мына ал милициялар менен чогуу тарып кеткен да. Ооба. Квартал экен, жаңы квартал экен. Жаңы кварталда да. Ооба, буяк, ооба. Караганда. Карагыла мону, макулбу? До конца карагыла. Так, булардын баарын алдырышыбыз керек экен да. Ооба. Могу эмне болгону? Паркпы? Бул мектеп. Мектептин эмесин дагы жылдырып бердик. Сеткасын. Өтө чоң көчө экен булчу. Анан ушу көчөбүздө ГАИлерге көп жолу кайрылдык. Знактарыбыз жок. Кайсы центральный көчө, кайсы второстепенный көчө билинбей эле баягы авария. Могу здание эмне болгон здание? Водоканалбы? Скважина. Жок, мына Бул мектеп. жерде основной суу скважина менен берилет. Основной суу скважина менен берилет биз жакта. Могу мектепке тийбей эле койгулачы. Тип эле койлу. Тийбей эле койгула. Мына бияк кенен экен го. Балдар канча бала окуйт биякта? 1000. Ошо тийбегиле. Бул баягы президент келип ачып кеткен аксаркай. Все, тийбегиле мектепке. Макул. Калсын, могу буягы деле достаточно экен. Көрдүңүзбү? Монча жер турат. Тийишпей эле койлу. Ооба, тийбегиле. Бул байкуштар кантип жылдырат? Жылдыра албайт, өздөрүнүн акчасы. Ооба. Чо, тем более изгородь бар экен. Кала берсин. Тиги Достукпу? Ооба, ошол тупик Достук. Ошо Достукка чыгышыбыз керек бизчи. Мына бул көчө. Ай. Могу да алышыңыз керек экен, көрдүңүзбү? Ай. Бул вообще классный көчө экен да. Кенен. Ошол жака чейин кенен. Ошол жака чейин кенен да, муниципаль жерде. Ай. Ушул көчөбүздү. Могучу. Эски наркы жакта да ошо. Ай, все. Так, могулар баары кызыл линияда экен, а? Те бурчтан баштап. Кара, те тиги бурчтан баштап. Мына линия застройки тетигинен турат. Көрдүңөрбү? Могу алдыргыла полностью. Тазалашсын. Кадамдаңыз канча экен, архитектор? Бул жака кетти, бул жака. Мына кадамдаңыз канча экен? 8 метр. Все, могу до конца ачкыла. Түшүндүңүзбү, Жамбаевич? Түшүндүм. Так, Толкун Афсарович, Дастан, так, до конца ачкыла, макулбу? Нарагы 20 метрдей бар. Ооба, нарагы да 20 метрдей бар экен. Значит, муну тротуар жок экен. Эки жагын тең тосуп алыптыр, э? Моя канча метр чыгат? 20 метр чыгат. Кана, архитектор, кадамдаңызчы. 20 метр экен да. Жо, тазалап кое беребиз да. Тазалап коюш керек. Ооба, тазалап коюш керек да. Жашыл зона кылып иштеп. Жашыл зона кылып берип туруп. Арына берип койбойлубу? Ооба. Ооба. Кашалардын баарын буздурганда бүт эле кашап куршап болуп кеткен экен. Бүт эле кашап кашап болуп кеткен, бүт эки жер кашаларын алдырганбыз баардыгын. Болот, алдыргыла. Бул Ай. О, кашаларын алдыргыла. Оларды алдыргыла, көрдүңүзбү? Мону алдыргыла. А эмне үчүн албай атат бул? Алат. Алат, алат. Так, кадамдаңызчы, архитектор, канча? Кел, Самыр ака. 20 метр экен да, почти. 20, ооба. 20 метр чыгыптыр. Көрдүңүзбү? 20 метр. А, 4 метр. Могу кара. Жол канча? 4 метр чыгабы? А, архитектор. 4 метр жол, 20 метр тосуп алган. Молодец. Рахмат, ажеке. Иә. Ооба. Төрт. Эле осунан уруксат, рахмат берди. Ай. Анан ортодон 24, ол жакта 24, бул жака эч курдурбай атат. Бүт казылат алды. Бул жерде кафелер да. Ооба. Казылат. Олар да калып калып турган. Булар алат, түшүп алабыз. А. Алабыз, баарын алабыз. Калбайт эч нерсе. Тетиги да калып калыптыр. Ооба, алабыз. Ушул жерден 24 кат алат баардыгы. Ооба, муягычы тазаланганбы? Тазаланган бул жак баардыгы. А, Ошол азыркы 20 метр көчөбүз бар, ошону архитектура менен УМС менен тактап алайлы дедик элек да. Так, эме, архитектор, азыркы жолду. Толкун Абсатарович. Толкун Абсатарович, азыркы 20 метр жолду келип тактагыла, макулбу? Кадастр. Сиз төртөөңөр келип тактап, линиясын коюп бергиле да, бул тазалагыла. Моунданчы мына папоротниктен ушу дворец аркасы жагына жолдун бияк бетине бешти, бияк бетине аралатып аралатып бир 10-10 метрден кылып эккиле. Ооба. Кайсы жерде? Мына дворец эмен филармония арка жагына. Бияка жылдырып таштадык. Эмне көчөсү? Бурчуна. Ай. Ооба. Ооба. Таштаганбыз. Так. Бул жакты баягы башы деген архитектор бар эле го. Бул сүйлөшүүлөр болду, Орунбек өзү келди. Дастан келип, бул бүт бул жакты башталды. Бул жакта бүтүрө турган болдук. Бул жакта единый код эмелерин бердик. Булар уже баштап сүйлөшөт. А бул жерде УГД проект менен баштады. Бул жак бир тротуар болот, ортосунун озеленение, дагы бир тротуар болот. Ооба. Так. Сиз карап атасыз, а? Тезирээк. Жанагыдан ушул жака эксе болот, пальмадан. Түшүндүңүзбү? Пальмадан ушул жака эккиле. Тезирээк кыймылдагыла. Тезирээк, тезирээк. Все, значит, азыр биз олар бузулат, э? Молар бузулат. Мо гайын чекеси кетип, я. Мына линия менен болду. Ооба. Мо мененби? Мунаныкы да. Ушу бир кызыкты Э. Калгандары мына ал жактан. Же кечээ биз Рио гайга айттык го бузабыз деп. Көрбайынбы? Ооба. Салбай эле турсун буяка. Я. Салбай эле турсун анда дейм. Эмнени? Зданиясын бул жака жылдырып алам. Жок, бул сүйлөштүк го, көчө турган болушту. Ачып берем деди. Мондан тетиктин ачып берем деди. Ошол да бул жак көчө ачып жаман болуп. Ай. Эртең биз озеленение кылсак дагы бүт машинаны чыгып киргизип алат да. Ооба. Күнүнө аябай көп машина келет экен да. Оформление депчи. Ай. Жок, ачып берем деди. Берем деди. Азыр эме, архитектор. Тиги ГАИ менен сүйлөштүм, Аспекович мененчи. Ачып берем деди. Тар болуп атты да ушул. Эй, эмесин коюп бергиле, линиясын. Бар. Барбы? Да, коюп бергиле, уже эртең бузат уже. Макул деди. Сиз дагы бир айтып коесуз, а? Так, эми урматтуу жетекчилер, могу тар жагын өтөлү. Урматтуу жетекчилер, могу стела Өзбекстандан чыккандагы көрүнө турган биздин визитный карточкабыз. Ушул жерге чоң кылып туруп, чоң кылып, аябай бийик кылып бир кыргыздын жигитин калпакчан, национальный костюму менен, бул бир жагынан өзбектин бир жигити национальный топусу менен, эмеси, чапаны менен экөөнү кол алыштырып, достук деп жазып, сонун кылып жазып туруп, оформление кылып, мону айлана турган кылып коебуз. Постоянно айланып турат да. Буяктан Өзбекстандан келгендер да монда сразу кирип көрөт да, мына өзбек менен кыргыздын кучакташып турганын. Ушул жерде эл башчысы өзү. Ооба, сиз буяка туруң. Мына мен оң жагында турайын. Мына мынандай кылып, мына колду бериң. Мына мынандай кылып туруп, мына мынандай кылып, бул киши топучан, национальный эмесе, мен калпакчан, эме менен, я улуттук кийим монтип турабыз дагы, мо «Достук» деп жазып, монтип айланып турат. Макулбу? Тет бакыт көрөбүз. Я ооба, эскини бир жака коебуз. Здравствуйте. Кандай, жакшысызбы? Тынч элеби? Акыбал жакшыбы, тынчпы? Аспекович бүгүн дем алышты, э? Азыр линияда жүрөт. А, линияда жүрөбү? Бир балдар менен байланышат. Архитекторлор тетиги линиясын коюп берет. Понедельниктен баштап аркы жакта заборыңа бузуп бергилечи. Аспекович билет, в курсе дела. Макулбу? Дастан, магазиниңди буздуңбу? Аябай жанталаштың, а? Аябай жанталаштың, бузбайм деп. Эми могул жерде казып коюлат. Түшүнүңөр, өтпөсүн бул жака дагычы. Так. Ошондо бияк бүттү. Так, могулар алынат, э? Могулар алынат. Да, полностью. Могу тедияга бурчка чейин алсын. Ошондо биз мына ГАИнин забору турат го. ГАИнин заборунан ар жака карап казып койгула, беши өтпөсүн машина, макулбу? Так, могуну алдырасыз, тетигин алдырасыз, тетигин алдырасыз. Эми мына жерди бир ойлонушубуз керек. Бак. Ооба. Ушул жерде ойлонушубуз керек. Ушунча жыл байкуш стоянка болуп турду. Эми татынакай кылып, бак кылып коелу, көргөндө бир кубансын. Тезирээк кыймылдаңыз, пожалуйста. Тезирээк. Тезирээк. Бул бизге өтөт жакында. А, мэрияга өтөт. Олар эгип койдуңуз, а? Тамыры менен эгилдиби, эмеси менен? Же жанагындай гол эгилдиби? Өзбекстанга келди түбү менен. Түбү менен. Так, могунда тоскула деп эдим белем. Я. Могуну тоскула деп айтпадым белем. Могуну тоскула деп айтпадым белем, эме. Тогластарыч. Ооба, могуларын алдырылады. Алдырдык да. Ооба. Контейнерлерчи. Могу машинесин алдырсын, тетигин. Алдырып туруп, мына ход нар жагынан бар. Нар жагынан. Могуну тетиги эмеге жанагы блокторду коюп койгула. Макулбу? Ачпасын. Биздин территорияга кирбесин, мэриянын территориясына. Ушул жердичи көчөттөр бар. Сонун кылып мына бир жагыначы, бир жагына көчөдөн буяктар көчөдөгүлөр көрсүн, пальма эгип сал. Бир 10 түп пальма эк, калганы муну катар эки катар аралаштырып эгип салгыла, бак болуп калсын. Суу бар улум, акырын коюп коесуң, болду. Суу анын болуп, бак болуп турсун. Келгенде бул да биздин визиттик карточкабыз болот. О, мына кара, кандай сонун болуп калды. Карачы мына. А? Мына жака өтүп алсак болобу? Эми суу коюш керек бияка, суу, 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 суу. Ооба, суу. Курап калбасын. Бул түгү менен эгилди, а? А. Кандай сонун болуп калды. Мына кара. Болот, жасаса болот. Эрк керек да, эрк. Желание керек. Президентибиз айтты го. Колду түрүп иштегиле деди го. Билекти түрүнүп алып иштеш керек, болду, порядок болот. Забору кече бүттү. Железный астын коет. Ооба. Так, бу жерлер акталды, краскаланды. Так. Тетиги решетка эмне калып калды? Так. Тетиги решетка, я. Ошону жаш балдар барбы? Бала батыраак. Жаш, Алып коелу бер. жашыраак ким? Биз алып коебуз. Көтөр, нар жака алгыла, нар жака. Дагы экөөң баргыла. Болду. Так, зеленый зона. Катуураак беришиңиз бүгүн, э? Те, жака. Дагы экөөң бар. Самек. Олар алынып, а? Так, бул кайерден чейин до конца алынабы? Я. Бул жерден болчу да. Ооба. 24. Только мунун заборунун бияктан болбойт эми эшикчи. Эки бок кылабыз. Ооба. Яна же, яна. Ооба. Бияка жол жагынан эметпесин. Могуну силер занимались. Да, ограждениесі. Качан бүтөсүңөр? Жол бүттү. Несі? Жок, кана бүткөн? До конца. До конца. Бүтүрүп койгула. Эме чалдыңарбы, Жаныбек Токоевичке? Жаныбек Токоевичке чалың. Келет. А, келет да. Мына шебеньдин үстүнө жазып салып атат да. Анан эртең 2 карыш жерге эме эгилип калып атат көчөттөр. Ошон үчүн азыр шашпай эле биринчи астын кыра берип, анан тактап салыш керек. Мейли, жарым ковша. Мейли. Хорошо. Салам алейкум. Туугандар, кандай? Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Аллахым калдасын. Ата, кандайсыз? Рахмат, рахмат. Кандайсыз? Аябай суксаган силерге. Сыйлык санабай. Рахмат. Так, могу жылат, а? А? Артына местосын берди. Ооба. Сууну тезирээк, сууну. А? Ооба. Жок, лотогун сразу коюш керек да. Алың, эй, ажаба, алың машинени. Жанагы кечээ эмеге койдук го, Ноорузга. Ошону алып келип коюп турбайлы, пока убактылуу. Баары эле турат да, бекер эле ал, туурабы? Бордюрлар. Норуза ойнар го. Кош. Бала чака тынчпы? Иштер жакшыбы? Эки тапшырма сизге. Биринчи тапшырма: решетка до конца бүтпөй калыптыр. Бир. Мына биринчи здание көчпөй калыптыр. Эки. Анан могул жактагы зеленый зона болуп калыптыр. Үч. Түшүндүңүз, бүтүрүңүз. Так. Азырчы жана кечээ Ноорузда тостук го. Ооба, бул поста. Блокторду. Ошолор эми бир жыл турат ал жердечи. Эч кереги жок. Бекер иштесин. Эме менен УГД менен бирге макулдашып туруп, лотоктун ордун калтыргыла да, мындай кылып тосуп койгула. Биякта эме кара, уже баса башташты эмелерчи. Мында тосуп койгула. Макулбу? Азамат, кургабасын могулар, кургабасын, көзүңдү ачкын, түшүндүңбү? Көзүңдү ачкын. Мынау 215 доллар, мынау 6000ден алдык бир тубарчаны. Сага Кудай кааласа техникаларды берем дагы. Суу куюпсуң, а? А. Газон эгесиңби? Газон сээп койгон, түшүндүңбү? Эми азыр моягына катуураак иштейсең бул жагыначы. Я. Касымбек көчөсүндө. Ооба. Тиги ХБКнын домдоруна чейин алып барышыбыз керек да, эмичи расширение кылып. Ошону азыр мына базарды жылдырасыңар, азыр мен тапшырма берем балдарга. Мына. Азыр Сөнбек Калмадович, азыр мына створдон баштап до конца тиякчан тазалашыбыз керек. Ооба. Мону до конца кетиш керек. Так. Сиз, Толкун Абсатарович, сиз. Так. Жаныбек Токоевич, сиз, архитектор сиз, кадастр. Кадастр сиз. Орунбек. Чогуу мону до конца. Эме тиги Замирбек башчыга айтабыз. Отдел ким бар? Кустан. Кустан бар, мына жакта тур, болду тур. Түшүндүңүз, э? Мону. Могу кадамдаңыз канча экен, архитектор? Могу бурчка чейин. Бул биздики полный алдырып койсок болот. А, Мына биздики. а биздики? Ооба, жыгачты саттырбай эле берип. А, биздин жерби? Все, болду, вообще маселе жок экен анда. Сотко бергенбиз. Эскертилген бардык. Все, болду. Жана Токоевич, бүгүн алгыла. Түшүндүңөрбү? Бүгүн алып Жок. Биздикиби? Все, болду, алгыла. Бүгүн алдык, тазалага, түшүндүңүзбү? Жолду ачабыз. Бүгүн эме Дастан. Так, эме Толкун Абсатарович. Могун бир решеткаларын кыркып алып бүгүн ачкыла, макулбу? Нар жака чейин эметебиз. Мону алгыла. Ооба, кийин азыр мынаны тазалап алайлы. Могу жерчи? Бул дагы ушу тегиз кетет баягы. Жок, мону айтам. А, бул үлүштөр. Мону расширение болот да, я. Түшүрүп салышкан да. Мына жерге мына сностор жазып койгонбуз, зона створ кылганбыз. Ол жакта да чызып койгонбуз ошону. Все, болду. Значит, эмесин коюп бергиле дагы, бул жерде сразу эмете бергиле. Ооба, расширение болот да, жолчу. Биз өткөндө иштегенбиз, архитектура берген проектсин, кадастр, баардык имуществолордун баарын госаксыз отургузуп бергенбиз. Все, болду. Анда сизин отуруп бергиле, казыктарын каккыла. Так, эме, жеке. Могул жер расширение болот да. Ооба. Тетиги чейин расширение болот, ишти баштай берсек болот. Бир компанияга берип, могу тегиздеп, эмесин коюп бергиле, зеленый зонасын коюп бергиле, архитектор. Зеленый зонасын коюп бергиле, балдар бак тигип баштай берсин. Ошо наркы магазинден баштап тиге бериш керек да. Ооба. Көчөттөрүбүз бар. Ооба, көчөттөрүбүз бар как раз. Линиясына жылдырыш керек. Ооба, жылдырабыз, полный жылат. Ооба, полный жылат. Мына булар туура эмес, берилген кылган, биз жылдырдык элек, дагы жылдырат экенбиз анда. 30 жыл да. Ооба, ошол көчөдөн өлчөп келгенбиз, ооба. Мынадан алам ошол. Чыздык го ошол. Ошол сиз Я, турган ошол жерден кетет. Все, болду. Баардыгы нары жакта да ошондой да. Прямойдон өткөндөн кийин да ошондой кеткен. Ушундай кеткен. Ошондо могу туура эле кала берет бул, э? Бул эмне, магазинби? Жок, темир сатат. Булар баары жылат дедик го. Темир нарак көчөт дедик го. Башка жер жолдун боюнда болбойт. Булар баардыгы турак жай экен. Максаттык кубаттылар. Келип эле калгандар турак жай. А, турак жай экен. Анда жабыш керек анда. Үй салыш керек да. Ооба. Наркыда халкы айылдардын продолжениясы. А, все. Так, эме. Көргөн. А, земе үй салсын анда. Все. Так, эметкиле. Жаныбек Токоевич. Бул жер бузулду. Так, мына турак жай экен. Үй салышсын. Түшүндүңүзбү? Могундагы эметпесин, үй салсын ордуна. Үй салсын, эме салсын, зачем? Түшүндүңүзбү? Мына жактан да, шеф, мына жактан, мына жактан. Жолдор мына чоң жолдор эмес. Всё. Үйлөр үйгө кире турган жол. Болду, чызып бериңиз. Архитектор ошондойбу? Турак жайбы? Все, турак жай салсын. Үй салдырабыз. Ооба, турак жай салсын. Мен тезирээк тоссын, э? Всё. Ооба. Ооба, бузулат да, ооба, бузулат да. Жок, бузсун. Буздургула. А каяка барат анан? Жол расширение болуш керек да. Эгерчи бул керек болсо, нары жагыраак жылып туруп стоянканы бизге койбош керек да. Чыйып коюптур, өчүрүп коюптур, э? Канча жылган, я? Ушуну кыргынан эле кылбайлы, мынаны кыргынан эле. Ооба. Текшербаз, урукчунда көрсөткөндө бизге мынандай чызып берген, мына бузуп атабыз. Анан буну калтырышкан. Бул пристройкага неме снос кылышкан. А так тумарды калтырдыңар эле. Жок, ачык эле туурасын айтсаңар, жок, калтырдыңар буну. Жаныбек, госакты мына жер шунун үстүндө турат, мына Ооба да. жерде. Чызып берип көрсөтүп бердим го. Шунун үстүндө турат. Все, андачы балдар. Могул жерде квадрат эсептеп арендага отургузуп койгула. Түшүндүңүзбү? Эгер аренда төлөбөйм десе, мына тосуп койгула, нар жагынан өзү жагынан кирсин. Мына канча 100 квадрат чыгабы? Бу арендага отургузгула. Либо аркараак жылдырсын дагы 20 метр парковкасын өзүнүн жайын, өз местосуна кылсын. Туурабы? Төлөбөсө. Төлөбөсө. Так, могуну жылдырбапсыз. Я, Бул жылдырабыз мунучу, бул неме эле, легкий конструкциячы. А, жылат, а? Ооба. А. Бул эң проблема азыр камбаратага. Я, Жалдыки мынау камбаратачы. Ошол жерге барып такылат. Бирок өткөндө келсем, ичинен бузуп атабыз деди, бирок ичинде эч кандай проблема бузат. Эч кандай проблема болбойт. Жайлы Атамбаевпи? Бузат. А эмне ашыкча, элдин ашыкча жери барбы анын? Айтың, элден ашыкча жер болсо, ашыкча жер бар экен деп. Эч кандай эме. Я. Бул жер бузулду, бул жерден. А. Могучу. Могу албаптыр, көрдүңүзбү мына? Могу алындыбы? Бир немеси алынат. Я. Бир пролету. Ооба. кеткен. Ооба. Могуну албай бир пролет. Алат азыр мына пролеттен кеткен. Ооба. Тумбасын көрсөтүп. Так, архитектор, мага канча алыш керек? Ассаламу алейкум. Ажеке, ассаламу алейкум. Ажеке, ассаламу алейкум. Кайсы тумбадан? Тумбадан мына турат го анау. А, мына тумба. Пескоблок, ошол жерге. Все, алсын. Ажеке, сиздердикиби? Кичпейдик алып коюңуздар, жол расширение болот. Тынч элеби, бала чака тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы орозодо? Баары ишке ийгилик. Бирок келечекте бул жерден жылыш керек болот, ажеке. Ооба, келечекте жылыш керек болот. Бул жер баардыгы турак жай. Где-то канча жыл? Эми азыр көрөбүз. Ооба, азыр көрөбүз. Ооба, азыр айтабыз. Бул өзү турак жай да, анан мына жол кеңейген сайын машина көбөйүп атат, көрүп атасыз го. Бул жерде пробка, тыгын создавать этип атат. Ажеке, түшүндүк. Болду, рахмат, ажеке. Рахмат, ажеке, рахмат. Мына булар даяр экен, балдар, көрдүңүзбү? Жаныбек Токоевич. Булар даяр, булар бузуп атышат. Ооба, даяр экен. Булар бузушту баштады. Азыр мына ушуну буздурсак эле экөө тең ошол заправкадагы, камбаракта. Все. А, Ошол жерден. Все, так. Все, болду, эметкиле. Так. Кетет мына. Ооба. 15 парк. А мына стордордо турат. Так, эмени резке уже предписание бир ай болуп калды, да? Бир айдан өтүп калды. Бир айдан өтүп калды. Бүгүн келип светин өчүргүлө. Ай, тапшырманы бергиле. Так, эме Толкун Абстарович, балдарга тапшырма бериң, бүгүн дагы эметкиле, предупреждение бергиле, болбосо келип бузгула. Безин жок. Ооба. Безин жок экен. Түшүндүңүзбү? Жаныбек Токоевич, бүгүн бузгула келип. Иштебейт экен го. Токтотконбуз да. А, Токтотконбуз го. а. Ошол бузуп, анан ичинен бөлүп бузуп келет алып деп. Кана бузганы. Материалдарын алып кеттим. Жа бузбаптыр. Буз эле экен да, бузгула. Так, канча жылыш керек? О, зданиянын столунан канча, 6 метрби? 5 метр. 5 метр, все. Мына турат го чызылып. Мына турат го чызылып, мына. Мына коюп берип тур го. Эй, мына. Коюп берди, бир шап берди, мына болуп да. Келип айтсак, архитектура өзү кыйналган, жасап берген. Архитектураны чакырылып атат. Архитектуранын бирөө өкүл Шоу келгиле. турсун. Все, архитектор келет, эме келет. Так, эмени алып алгыла. Замирбек Байшевич алып алгыла, вице-мэрди. Бөлүм башчы кана каякта жүрөт? Бөлүм башчы алып алгыла. Чоо келгиле, макул. Келип бузгула. Мооларчы, такталарчы, жыгачтарчы. Муну көчүргүлө. Ооба. Мына мындай экен, а мына. Мына. Булар жумда анан башташты, бирок тактаны. Ооба, алып чыккыла деңиз, алып чыккыла. Булар буздуруп атасыз, а? Булар баштап. Кайсы жерге чейин? Тетиги зданиянын бурчуна чейин да? О, үй чыгып турабы анда? Үйдө азыр аячет архитектураларчы. Я, Булар неме үйчү. берип коюшкан экен. Мына жактан эми арага жылат да. Так, моуну алгыла. А. Сатуу бөлүмү бул. Алгыла, алдыргыла. Моуну эме, Орунбек, Орунбек. Орунбек, моосун алып койгула. Алдыр моосун, наракы алып кой. Таштаган эмес. Так, могу жылбап тур го забор. Бул жылат бул. Качан жылат? Немелерин алып алайын деп атат. Качан? Бир ай болду го. Я, Тез эле аласыз. Өтүп алабы ушул жака? Мына жылыш керек болчу го мына. Эмне үчүн жылган жок? Я. Кара, даже кыймылдабаптыр. Все, бузгула бүгүн. Эме, Толкун Абстаевич, балдарды салгыла. Дастан, Алдырабыз. Алдыргыла моуну. Балдарды салып келип бузуп алгыла. Кара, мына решетка тосуп өткөндө айткам мен, Жаныбек Токоевич. Ушу бир ай болду айтканыбызгачы, кыймылдабай атат. Алып кел, салгыла балдарды. Канча метр кириш керек? Барбы? А? А? 6. 6 метр көрдүңүз, тетигинен турат мынакей, линия застройки. Мына өчүрүп коюптур уже, көрдүңүз снос дегенди. Так, архитектор, канча метр кириш керек болчу? 6 метрби? Жазганбыз да, снос деп жазып кеткенбиз да. Ооба, өлчөп жазып кеткенбиз. Мына жерди ачып коеюн депчи. Все, бүгүн алгыла. Так, Толкун Авторович. Чогойттук го. Балдарды эметкиле, бүгүн сиз келиңиз, кадастр келсин, участковый чакырып койгула, бузуп алгыла бүгүн. Мону да албаптыр. Алдыңыз. Мына көрдүңүзбү, мына порядок болуп калыптыр. Башына кирбей калды. Ооба. Мына жагында шлагбаум коюш. Мону алдыбы? Ооба, бузуп атышат. Ha, бузуп алсын, магазин кылсын, же бирдеме кылсын. Все. Мына порядок болуп калды. А то троллейбустар өздөрү кире албайт болчу да бул жергечи. Мынакей шаардык муниципалдык автоунаа ишканасынын бөлүштүрүү түйүнү. Мына эми окшошуптур. Ушуну жазса болот беле мурда? Болот болчу. Так, могулар да алынбаптыр, мынакей өткөндө эле тапшырма бердим эле сизге, алам дедиңиз эле. Ичинен алып кетти. Мына бай бак көрчү. Ат ичинде кирип бир нерсе уктап кетет анан мына депчи. Жок, алсын, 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 хватит. Мына фундаментти куюп койчу. Кана? Булардын офистору мененчи. Уже куюп атыптыр, а? Баштап койду. А то уруулар келет экен деп берем деп. Ууру жок азыр. Кайсы ууру? Ууру жок азыр. Кечээ бир больницанын алып бузуп койду эле келип телефондорун. Эч нерсе болбойт. Жок, кара, эчтеме иш жок. Да, бузгула. Алгыла, бузуп алгыла. Все. Мына кара, эч нерсе кылбаптыр. Бул Я. Бул ону олду күтүп атат. Бирдеге кеткиле деп атам. Ооба. Зигзаг болуп калбасын. Жок, бузсун. Бүгүн бузуп алгыла, полный. Эме. Толкун Авторович. Толкун. Абзатарович. Олар полный бузгула бүгүн, түшүндүңбү? Но биздин жетинчи поликлиника. Ага, бул жылды бул. Бунун немесин өзүнүн зданиясына карап. Буну алдырышыңыз керек да. Булар эми бизден суранып атат, алып берген. Ооба, алып бериңиз. Бул жак порядок эле, а? Ооба, жылдык да. Ооба. Эки жагынан бүтүрүп койду. Нар жагынан бүтүрдүк эки жагы блоктор полный алып. Ооба. 25 блок коюшту. Калтырыпты. Так. Боло, балдар. Так, Кудай кааласа, орозонун бүтүшүнө аз калды. Анан уже сууду ичип алып бирөөрө чуркап. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү ушу менен рейдибиз аяктады. Бүгүн саат 12ге чейин, ой, саат 2ге чейин, пешинге чейин иштейбиз. Пешинден кийин пешинди окуп, дем алыш. Азыркы коюлган тапшырмалар боюнча полностью предписание бергиле. Предписание берилген жана бир ай мурда берилген тапшырмалар боюнча, могу Кыргызстан заправка боюнча, жанагы Жайыл Атамбаевдин кафеси боюнча, могу заборлор боюнча уже ишти баштасаңар боло берет. Булар уже бир ай болду. Сиз катуураак көзөмөлгө алыңыз. Так, бактар боюнча Сомек Алмазович, өзүңүз көзөмөлгө алыңыз. Азамат менен, Зеленстрой менен архитектор. Сиз дагы ооба. Зелен зонаны чыгып бересиз. Зелен зонаны сиз берсеңиз, балдар ишти баштай берсин. Так, Жамбаев, сиз менен тоже жана коюлган тапшырмалар боюнча архитектор менен, кадастр менен чогуу иштегиле. Жанагы козыректор боюнча бүт баарын. Ал жерде эч предписание кереги жок, алар чыгып кеткен да, туурабы? Ал жерге сразу барып бузуп карай бергиле, макулбу? Так. Нурбек Сүйүнбаев, сиз бүгүн менен понедельниктен баштап, Кудай кааласа, уже жумушка киришебиз. Жана коюлган үч тапшырма боюнча азыр барып көрөбүз. Абдувалиевич, сиздин командаңыз боюнча маптар менен чогуу иштейсиз, а? Могу Жаныбек Токоевич менен, Жылдыз Жаанбаевич менен чогуу бирдикте иштейсиңер. Калган службалар баардыгы газка жанагылар боюнча иштейсиз, макулбу? Жана чыгып кеткен объекттер боюнча. Могу круговойдон баштап, Манастын круговойунан баштап, могу азыр мына капитал курулуш деп турабы? Ушул жерге чейин полностью зеленый зона болуп келет, бир полоса кошулат. Макулбу? Ошону түшүндүрүп айткыла. Так, оборона, сиз жанагы жерге алып барып, понедельниктен баштап жамгыр деп атат. Жапалакты силе алып кетпесин. Бүгүн бүтүрүп, эметесиңер, видео отчет таштайсыз. Кана, ажеке, бата бериңиз. Момин ыйык ораза айында жасаган эмгектерибиздин сооп элибизге тиен карызы өнүгө берсин, алтын башыбыз аман болсун, башка жыла берели. Амин. Аллах. Все, болду.